Кеш жакшы болсун сыйлы телекараушылар. Бүгүн бизде конакта Зегенли Ногай шайыры Хасан Назирович Жымакулов. Салам алейкум Хасан Назирович, хош келдиңиз. Алейкум салам Хасан. Сау болуңуз мени мына студияга чакырганыңыз үчүн. Сыйлы телекараушылар, бүгүнкү берүүбүз багышланган Ногай адабиятына эм Хасан Назировичтин жаратуучулугуна. Хасан Назирович, айтып отсаңыз экен, мына сиз кайсы жылдарда ислеп басадыңыз Ногай адабиятында, кайсы жылдарда келдиңиз? Эм адабият деген сиздин жашооңузда кайдай орунду туттады? Мен али мектепте окуйтан заманда менин окутушум бар эди. Байысов Абылкадыр Хасанович деп. Ол бек жогору билимли окутушу эди. Бек сүйдүрүп бизге балаларга Ногай тилин, Ногай адабиятын. Эми сонун себеп мен со Ногай тилин бек сүйдүм. Сонун жардамымен. Онун айткан затларына биз ар бир тыңдайтан эк. Онун берген дерстерин окуйтан эк. Эми Ногай адабиятын ол бизге алдыңгы неден тарыхтан алып көп заттарды билдирет. Ол заманда биз мына Чалкиздин неден акынын ондай темалар жок эди. А бар эдик мына Шора Батырдын эпостар, Шора Батыр, Коз Жигит менен соларды окуйт анык. Сол нелер мага бек жарайт анык. Сондагы нелер сол неде китаптагы нелер чыгармалар сонда, китаптагы чыгармалар. Бек сүйүп окуйт анык сөзүм мында. Айтпаа керек Ногай адабиятына мен сүйүмүн мени, Ногай адабиятын сүйүм. Мени акелди 80-чи жылдарда Карашай Черкеш педагогика институтуна. Белгисинче со Салай о заманда СССР эди, а сөйлө Россия болгон үчүн. Салай СССРде жалгыз бир институт эди, Ногайша жогору билим билдирет анын институт эди. Сонун үчүн мен сага түштүм. Эми окутушу болмагы мурат этип кулуп мурат этип сонда түшкөн эдим. Онда да Зегенде окутушулар болуп эттен бизде Ногай тилинен Султанбекова Маржан Муратовна, Агулиева Елена Сидахметовна белгилүү адамдар. Солардан да көп затты үйрөндүм. Анан соң Жумав Каракаев келди бизге. Ол бек мына нет этен эди. Бизге алдыңгы бурунгу сөздөрдү бек нетип үйрөтүп атан эди. Ана эпостан неден алып жаздырып, али кулланбай атан сөздөрүбүздү, бирөөдү билбей атан сөздөрдү жаздырып, сонун жаңы маанисин, мына сөйлөө маанисин бизге берип өтөтүн. Орусча айтканда көчүрүп, жаңы орус тилине көчүртүп жаздырып атан эди. Маанисин биз аңлаган дейт. Сонда бек ару дерестер эте атан эди Каракаев. Литература мен өзүм сол сакларда 6-чы класстарда ишим. Иши энди али мектепте окуйт анын заманда да өзүм сол өзүмдү жазып баштадым. Жаттоолар. Биринчи жаттоом не жаздыкка багышталган эди, жаздык. Тек ол орус тилинен эди. Сону нелер мен окутушуларым орус тилинен окутушуларыма көрсөткөндө мында сөйлөгөндө эсимде неден түшүп барат элек. Босомактан түшүп барат элек. Замхан Нурадина деп орус тилинен окутуш болгонет эле болсун. Сонун Асан мен сага бир зат айтайын. Кайым зат деп сураган заманда сен дейди. Жазасың жаттап дейді, орысша жазасың. Тек сен білесің ме дейді, Пушкиндей болып сен теріне жаза алақ тұрсың, Пушкиннен оза алақ тұрсың. Сен онан несе дейді, сон Ногай тілінде жазып, Ногай тілінде біразда болсын, көтерілме де ойлақсың деді. Сонан соң мен көбінше Ногайша жазып басладым. Сол зат сізді алдыда икон чыгармаларга да урендирди сом. Аши сүйтти. Сондай заттар болду аши. Мектепте окуйтан замандарда бизде көп нелер болот анык эди. Жазуучулар менен, белгилүү жазуучулар менен жолугуулар болот анык эди. Мен эсимде 9-чу
класста окуйтаным, 9-9 класста 70-нчи жылда. Со замандарда Фазил апа сөзчө Абдулжалиловдун 60 жылдыгы болуп эле. А мен баны айтып өзүндө Алхар Асанович деп, Алхар Асанович мен бияда таанып жүрүптү. Асан деди. Сен Абдулжалиловдун акынан приятал яста со со кузумда клуб клуб сөйрөдү барды, клуб клубта не болох жолоксу болот, сонда айтарсың жатлагың деп. Үч куплетли бир жатап жаздым со заманда. Соны деп отурганлар сөйлөшүп эсимде мен о заманда көпсүн таанытаны Абдулжалилов, Такапаев деген кляплардан а жарсын ана Дагестандан келгендердин спатнары билмейтанда көрүн. Көп көлүм нелер жазушулар шайырлар кени со заманда неде президиумда отурат аны эми чыгып со заманда со багыс со Абдулжалиловго багыс алып сыялыгына багысаган жатагымды окуган заманда бирөө айтады со бир кардашым сонда кейин жүгү Абдулжалилов деп каратты деп басын чайкатты яраган яраган нерсин көрсөтүп басын чайкатты деди со со эсимдеген жашоомда сүйтүп мен сөйлө сондан бери Абдулжалиловду бек сыйлайман анын не чыгармаларын сүйлөдө окуйман Капаевдин чыгармаларын окуйман сүйүп а соңгу замандарда мына биздин адабиятта бек не Номай несин бек жаңы өлшөмгө көтөрөдү мына Иса Капаев көтөрөс көрөс барымызды окуйбуз анын тарыхтын акынан нелер чыгармалары. Сау болуңуз бек толайтып айтканыңызга Хасан Азирович. Энди биз билебиз сиз адабияттан да башка дин жолунда да аракетлеп келетаныңызды сол дин жолунда этетанын иштериңиз акында айтсаңыз экен кайсы жылдарда башладыңыз? 90-чы жылдарда эсиңизде болсо не Совет Союзу шашылды. Көп нелер идеологиябыз түрлөнүп баштады. Эгер деми алдын деңге үйтүп бет бермейтанымын болсалар, көп жаштар неге Уфага болсун, башка медреселерге болсун барып окуп келдир. Сордун ичинде биздин ауылдан эки жашта барган эди. Алар Абиев Мухарби мен ким Итляшев ким Мурат, Итляшев Мурат сөйлө экөөдө иконажы, экөөдө афилдер ауылларда. Солар кейинде сол бизден бир аз кишки жаштар ише. Бир эки арамыз экөөбүздүн Зоорман биздин арамыздан 4-5 жыл. Сонун себеп Зоорман айкасы таанык нелер мен жаштар мен эми бир замандарда Мурат не бирине ачты. Со Ногай не неден араб Куранды окутуп үйрөтпөдү балдарын. Бизде со бир кесек адамдар жыйдык. Бир 10 адам болуп жыйылдык. Со бизге Куранча үйрөтүп баштады. А мен аны дит нетип айфенди болайын, мен бир зат детейм деп өзүмө ке нетип өзүм баркымдан бир үйрөнгөнүм. Со заманда 96 жылда ауылда нелер окуйтандар бизм ямааттасы гана азган. Мен сонун себеп не Мурат өзү бирок кеткен Табиевти Куломан таштап кеттин деди со окууда. Не дүйнөнүн несин аялын асырап бул башка жолго түшүп кетти. А мага заманда картлар тилелдер не сен бирок осуну окуйсун со окуп жүртөн я карттарымын деп, үлкөн карттарымын деп. Сону 96 жылдан бери мен со Куран окуп не яназдан эде катнашып жүрөмүн. Бир 10 жыл артта бизде ауылда 4 мешит бар. Сонун бир мешитине мени имам хатип деп салдылар. Мен дин жолу туура жол деп билемин. Дин жолунда жүргөн адам бир кышыкка да бармайды. Сонун себеп биз нелерде не ораза заманында жыйылып
Ураза да мана жыйылып, тек картар болмайды онда, жас адамдар да болот, жас адамдардан башка болуп балдар да келет, сол балдарды өзүбүздүн сол Абу Ханифа мазхабына үйрөтүп, дитветиңиз, дитветиңиз, не ана дей жаман жолго бармаңыз, ана түрлү болотан кишиге жолдор бек көп, сол динге аркаланып, дин менен алысаман деп, дин менен дин жолун ал деп башка кишиге жолго кеткендер да бек көп. Солардан бираз керек болсун деп соларга үйрөтөмүз. Нетсиндер деп сол биздин именно адеттерди биздин иконлор карттар кайтып кылган намаз, кайтып дуа эткендер, кайтып намаз, кайтып не икон сыйгалагандар сол затларга үйрөтөмүз келе жаткан аркаларды. Машалла аперим. Элбетте ойланып караган заманда бейкон пайдалы кулукту тез калкымызда сау болуңуз. Мына биз билебиз сиз дин аракеттинде башка көп жылдардын боюнда икон халк аул мектебинде иштеп келе жатырсыз. Мына колуңуздан халкыбыздын кайгадыр жаз аркалары өткөндөрдү. Мына сиз незат себепетти окутуучунун кесибин жашоодо сайлама? Ок, биринчиле айтайын, соңку сурооңдон баштайын жообумду. Мага себеп болду менин акам аптеси Жумакулова Анна Шамгереевна, ул Алакаунда не башлангыч мектепте башлангыч мектебинде кылып өткөн. Ул көп жылдарды кылып өткөн. Сол заманларда не СССРды билесиз, сол 70-нчи жылдарда, 60-нчы жылдарда, 80-нчи жылдарда өткөн. Өзүдөн Отечественное народное просвещение, Отечественное народное просвещение, он сөйлөндү, ондай нелерди атты. Бир андан көп адамга берилмейт анеди. Одан башка болуп менин аптемде окутушуга окуган эки аптемде. Солар мага себеп болду. Сонан себеп менде сол жолду туура деп сол жолго түштүм. 80-79 жылда Карашай Черкес пединститутуна баарына да айтып алдым. Сонда окумага түштүм. Анан соң кутулгандан соң мени Шабаз ауылына, Адал халк ауылына мектепке кулкай берилди. Мында 12 жыл болуптум. Анан 12 жылдын ичинде 12 аркада кулдар нелер мектепти. Ордун арасында бек көп билимли адамдар чыккан эди. Мына айтпап эле мына ким Радима Түрменова кандидат болду Белоруссиядан. Анан соң ким Шамил, мына сизде телевизияда болуп аткан онду окутканмын. Шамил Жумакулов онду окутканмын. Сондай Шабазалынан. Анан соң мен 96 жылда өзүмдүн ауылыма көчтүм. Ауылымызда, ауылда кулуп өтөмүн. Окутуучулук жагынан да сиздин сыйыңыз икон халкыбызда сөйткөндө мен сизге алда аракетиңизди тек жогору кетимиздерди жорайман. Эми сизге икон тилек бүгүнкү күндө мына жазган мына руя талабыңызды биздин сыйлы теле караучуларга окуп эстирме. Ну я талар. Эмнетип шуну айтсам мен болот сондай нелер, шайырлар жатауларын солай жаттан биледи. Мен бирөөндү өлмөйм, бирок болсо окуп айтайын. Окумак боласыз. Окумак боласыз. Болот дейм. Мына неден баштайм? Жаңыларда мына сөйлө 9 май эң күнү узду. Сонун себеп со темага жазылган жекиттиктен поэма жаттагымды поэма деп чыккан. Сону окуп эстиребиз. Мына поэма кимге баштанган? Калымырза Кумбуковго. Ногай эсер Ногай батырыны. Тынык таңды күн батардан бийлеген кара сымал кара услар туулду. Фашисттердин мессерлери тизилген мажа бетке ушкалдардын ууды. Кауга кауга тынчтыкты бузду ул. Зорлук салды эркин турган якларга
ademlerdin ümitlerin üzdü ol, kan töktürdü, şüş bulmağın halklarga, karşı çıktı, yau alına dau halkım, üde yatıp, halmırza da kalmadı, amanlastı, bar bolğan kardeş kavım, tenglerimen uzak yolga atlandı. Tamızlıktay yerdin üstü yanadı, kara kurum kök kümbezin kaplağan, yasın oktay toplar kulak yaradı, yaudun otu bas kütürtpey yatkargan. Köp oylanmay, Ноғай ұлы Халмырза кевдесі мен дотқа барып ябысты, аскершілер ұмтылылар алдыға, тып-батынық құба түтін ятысты. Тоқтамысқа қара қағыт келгенде сескендірді аналарды ауылда, қара маңлай Ноғай асы өлгенде десі оның қалмады ма даңылды. Халқым менім, Өктем болсан, болсын жүрегің, ұлың сенің өрмет деніп көмілген, сау құралға жегетлігі белгілі, даң етіліп, батыр атты берілген. Аперім, машалла, Хасан Азирович, ятауларыңыз бек терен ойландыратаған, терен мәнілі, яс яуқады тербиялауға бөтінді икон пайдасы болар деп білемін. Сау болыңыз, оққаныңызға, келгеніңізге бізді сыйлап, алдыда сізді яратушылықта да, Дин аракетинде де, оқытушылықсыңызда да тек жоғары етімізлерді сағынамыз. Тек алдыға сау болыңыз. Разы болыңыз.